Түз байланыштагы 118 кызматына чалуулардын саны күндөн күнгө көбөйүүдө. Бирок кайрылгандардын баары коронавирус эмес, муздак ичип коюп, тамагы ооруп калгандарга чейин болууда. Анткени эл дагы вирусту жуктуруп алган жокмунбу деп кооптонуп жатат. Ошондуктан жарандарга психологиялык жактан жардам берүү керек. Муну айткан премьер министр тармактык мамлекеттик органдарга бул багыттагы ишти тез ара жүзөгө ашыруу тапшырмасын берди. Скорыйдагы врачтардын айтканына караганда, баягы өздөрүнөн шекшип эле чакырып аткандар болуп атат. Температурасы жок, тамагы кырылдап калса, муздак суу ичип алса же болбосо жөтөлүп калса же кичине мурду шырылдап калса деле, суук тийип. Азыр кондиционер иштейт баардык жерде, ошолор да чакыруу болуп, өзүнөн өзү баягындай мындай шекшинип эле, ошонун эсебинен вызов абдан көп болуп атат. Азыркы вызовко прием кылып отурган диспетчерлердин баардыгын жакшы даярдыктан өткөрүш керек, биринчиден. Экинчиден, МЧС, психологический служба мобул 118 менен кошо иштеш керек. Ошол жердеги кыздарга түшүндүрүп айтып берсин, кыздар жанагыларды кандай сураш керек экенин, эмне болуп атасың, кантип атасың, момундай кыл деп консультация бере тургандай болуш керек. Баардыгын эле чыга берсе, каяктан скорыйга жетмек эле? Ошон үчүн мына 118дин кызматын жакшылап карап туруп, кайрадан уюштуруш керек. Жыйында Саламаттык сактоо министрлигинин өкүлдөрү COVID-19дун симптомдору билинсе, жашаган жери боюнча үй бүлөлүк дарыгерлерге чалууну сунушташты. Алар кеңеш берип, зарылдыгына жараша тиешелүү дарылоо курсун дайындашат. Өзгөчө абал режими эпидемиологиялык абал өтө начарлап кеткен учурда киргизилет. Өкмөт бул кырдаалга жеткирбеш үчүн болгон аракетин жумшоодо. Бирок ошол эле учурда жарандардагы социалдык жоопкерчиликти сезе билиши керек. Эгер эл тоң моюндук кылып, талаптарды сактабай, анын кесепети тийгидей болсо, тыюу салуучу карантиндик чаралар киргизилет. Өзгөчө абалды киргизүү же башка бир карантиндерди күчөтүү маселелери — бул акыркы, крайний биздин шаг. Отургузуп алганга мүмкүнчүлүк жок. Анда зарплата, пенсия, соц пособияларды төлөп берүүгө маселе чыгып калат. Бирок эл өзгөчө абалдагыдай жашаш керек, обстановка ошондой. Бирок экономиканы иштетпей кое албайбыз. Бүгүнкү күндө айтылган ЧП маселеси акыркы шаг болуш керек бизде. Бишкек шаарында, Чүй жана Ош облустарында илдетти жуктургандардын саны көбөйүп жаткандыгына байланыштуу кошумча орундарды даярдоо тапшырмасы берилди. Бишкектин медициналык мекемелери толуп калган шартта жарандар Чүй облусундагы ооруканаларга жаткырылат, деди премьер министр. Госпитализация боюнча, больничный койкаларды көбөйтүү боюнча бүт баардык республика боюнча иш чараларды жүргүзүү боюнча, особенно Бишкек шаары, Ош шаары, Ош областы, Чүй областы. Бишкекте эгерде нагрузка көбөйүп кетсе, Чүйгө чыгарабыз, ушуга даяр болуңуздар, жакшылап көңүл буруп караңыздар бул жакты дагы. Бишкекте коронавирус дартына чалдыккандардын саны кескин жогорулап жаткандыктан, медицина кызматкерлери күнү түнү үзгүлтүксүз иш алып барууда. Ошол эле учурда илдетке чалдыккан ак халатчандардын саны дагы өсүп жатат. Ошондуктан медицина кызматкерлери кадрдык резервин түзүү жана аларды тийиштүү окутууну уюштуруу тапшырмасы берилди. Автандил Бактыбеков, Санжар Жолдошбек уулу, СТВ.